Получается, силерде деген кара кечеде ыз учууда эл күнөөлүү болуп калат ал. Мен түшүнгөн жокмун да, сиз айтып атасыз. Элге мен азыр телевидениеден чыгам, элге айтам, ушундай барып эртеден сатып алгыла. Мындайда биздики чоң креслого отурган чиновниктерибиз эле элден алыстап калышат да. Ошол жердеги жүк ташуучулар менен иштедиңиздерби? Жолуштуңуздарбы же кышында ызычы болуп калганда барып жолугушасызбы? Январда мына былтыр антимонопольный служба отурасыз буякта, январда чоң ызычы болгон. Ошактагы жүк ташуучулар антимонопольный службанын жетекчиси менен жолукканда пробка болуп атат. Аякты кылмышкерлер топтору башкарып атат. ОПГ тейлеп атат деп эле ачык айтып атышат. Очередке жөн кирбейсиң. МВД да билет, ички иштер министрлиги, силер да билесиздер, өкмөт да билет. Алтынай Сейитбековна, сиз биздин тараптан жакында эле кеткенсиз, билесиздер. Ал парламентте канча жолу ал маселе көтөрүлдү. Кандай кадамдар кылынып жатат да? Жакшы. Эки кылмышкер топтору бири менен күрөшөт экен. Мына 3 жылбы, 4 жыл мурда атышканга чейин барышкан. Эмне ошону кантип чечип атасыздар? Анан ошол жүк ташуучулар жолукканда деген антимонопольный служба сөз бериптир. Мына биз тараптан бааларды караштырып беребиз. Тендер прозрачный болот, коррупция болбойт, они жалуются, коррупция болуп атат деп. Анан очередтерди тазалап беребиз. Анан сиз айтып атасыз, кышында очередь болбош үчүн азыр элге кайрылып, элге айтам да, давайте эрте сатып ал деп. Элдин чөнтөгүн карап атасыздарбы? Сиз деген эмнеге ошондо кышында ошактагы очередтерди түздөгөн ордуна это всего лишь 3 ай болот, 4 ай. Постор түзүп бергиле, милицияны койгула ошака. Анан кышында ызычы болгондон кийин эле биз телевизорго чыгып, алар бири менен атышып отуруп калышат. ОПГден коркконунан бир да милиционер аяк барбайт. Өкмөттөн эч ким барбайт кышында. Коркосуңар. Причем мамлекет тараптан чоңдору да билет, кичекей билет, тиги милициялар баары билишет. Ашылтап койгону тиги жөнөкөй демелерди рядовой сотрудниктер жүрөт экенсиңер. Но там две крупные группировки, если между собой разбираются, они со страху просто там молча стоят в углу. Что вы с этим делаете? Это 25 лет, это проблема в стране. Бир ошо кичинекей эме ошо көмүр чыгаруучу кен жерибизди биз тазалай албай жатабыз. А сиз уялбай азыр айтып атасыз бияктан. Мен деген телевизорго кайрылам, элге айтам, давайте заранее покупайте. Ваши проблемы, что там бардак, это вы, народ, виноваты. Это как вы так отвечаете? Нет, это же один из шагов. Это не один из шагов. Это... Вы наведите порядок в Каракече. Хватит у вас смелости разобраться с криминалом. У нас 17 тысяч сотрудников милиции, у нас огромный раздутый бюрократический аппарат, и мы не можем в маленьком месторождении разобраться, что происходит. Причем страдает местное население, страдают дороги, которые никак не делаются, до туда бюджет не доходит. И страдает в итоге кто? Конечный потребитель. Потому что, оказывается, вот эти водители, они приезжают, чоң очередь болот экен, тыгын болот экен, ошол очередте деген туруп алышып, бизге түнөбүз аякта дейт. Естественно, расход көбөйөт дейт аягында. Бишкекке жеткен көмүр, Талас, Чүйгө жеткен көмүрдүн баасы бир топ эсе ошон үчүн көбөйөт. Алар өз чыгымдарын санашат да. Ушул жерден эмне кылып атасыздар? Мына антимонополия отуруп алып азыр сүйлөп атса, тигинтип атасыз, мынтип атасыз деп жооп берип атасыңар да. Аларды эмне алдадыңыз? Кышында жолукканда бааларыңарды карап беребиз деп. Конкурентоспособный жана тендерде ачык таза болот деп жооп бердиңиз. Азыр кышында кайра ызычуу чыкса эмне деп жооп бересиз? Мына это январда болгон иш. Элмира жооп берейинби мен да. Мен жаңы эле кириштим ишке, бирок бул башынан баштаганда эми биякта ошол кенинде бир вагончик бар болчу. Азыр полный шар түзүлдү. Контейнерлерди арылып, азыр кирип, 2 шлагбаум бар. Бирок каралат. Бул дагы бир кадам. Мен айтканым кайрылган себеби баягы кышында кыйналбай жол жабылгандан көмүргө барбай эле азыр эле алыш керек да, баасы да ылдыйраак болот. Бул үчүнчү. Сиз айткан биякта кабинетте отурган, бул планга киргиздим. Мен ушул Каракечеге барып келем. Барып туруп, анан ушул маселелерди көтөрүп туруп, анан иштейбиз биякта. Сизге чоң сураныч, отучайтесь крайними делать этих граждан, ладно? Это вообще неправильный подход, да? Я народу по телевизору скажу, давайте заранее приходите, закупайте уголь. Это в корне неправильный подход. Вы должны создать условия, чтобы людям было угодно. Для этого и работаете там, где вы работаете. Хорошо. Для этого мы это и озвучиваем здесь, для того, чтобы вы тоже понимали. Я понял. Экинчи, мына кышкыга даярдык эмени ачсаңыздар, пункттарыңарды да, токтомун. Ошондо 25-пунктта жазып атасыздар.
Газпром Кыргызстан менен бирдикте жаңы көп кабаттуу турак үйлөрдү жылуулук менен камсыздоо жана жаңы абоненттерди газ менен камсыздоо кошуу үчүн жаратылыш газы менен иштеген от казандарын куруу жөнүндө маселени кароо деп атасыздар. Айтсаңыздар, ушул жаңы новостройка эмес, эми жаңы салынган элитка деп коебуз да, ошол үйлөрдө деген ТЭЦтен отопление вот на сколько процентов охват болуп атат да? Алардан жалоба түшүп атат. Кышында деген эски үйлөрдө жылуураак, жаңы үйлөрдө мына музагыраак болуп атат депчи. Абдыкалыков Эркин, Бишкек жылуулук тармактарынын генеральный директору. Бүгүнкү күндө акыбал мындай азыр. Биз шаар мурунку совет доорундағы проект боюнча жылуулук менен камсыз кылып атабыз. Анан ошонун ичинде кээ бир шаардын ичиндеги райондо мүмкүнчүлүк бар жердеге биз техникалык шарттарды берип атабыз. Айтып кетсем, мисалы, былтыр кайрылгандан 70% техусойлорду бердик биз. Бирок шаардын чет жактарында ТЭЦтен эң алыскы райондор жагында бизде мүмкүнчүлүк жок. Сиз азыр айтып аткан маселе, мисалы, южный магистральдан өйдөрөөк жагына. Биз технический условия бербейбиз. Анан ошол жөнүндө маселе туруп атат. Газпром аркылуу ошол жерге котельный куруп, жаңы үйлөргө берип. Бирок практикада мына кышында болгон окуяларды бизге деле интернет, соцсеттерде депутаттар активдүү отурабыз да. Кайрылуулар ошол жаңы салынган үйлөрдөн деле жылуулук жетишпейт дейт да. Центр өтө жак эмес, центрде курулган үйлөрдөн деле дейт. Бул эмнеге болот? Мен эмнеге бул суроону берип атам? Сиз айтып атпайсызбы, эски совет системасын? Может быть, мындай пора пересмотреть вообще Советский Союздун системасынан мындай алыстап астыга башка система менен ойлонуштурбайлыбы, астыга жылбайлыбы деген. Ошол жакта мындай кандай көз караш болуп атат да? Ар бир запрос боюнча техусловия внимательно, технически изучаем вопрос. Если нет возможности, там ошо жана сиз айткандай температураны сактай албасак, биз отказ беребиз. А если вы подключили, но там фактически зимой не так тепло, как в старых советских домах, я к чему это спрашиваю? Может быть, пора нам отходить от этой системы? Просто такое ощущение, что ТЭЦ и вот подобные мероприятия, это, ну, сейчас практика показывает, это просто определенная кормушка для коррупционеров полкалды в итоге. Может, нам вообще надо переходить от этого? Во всем цивилизованном мире по-другому уже отапливается. Давайте посчитаем, электроэнергия кандай болуп атат, газ менен кандай болуп атат. Ошол тараптан карап атасыздарбы сиздерчи? На сегодняшний день центральное отопление самый дешевый вид отопления. Но если вы не все нужды удовлетворяете, тогда как город растет? Что вы будете делать? На сегодняшний день задача стоит у нас только вот существующую систему сохранить, потому что износ сетей на сегодня составляет 77%. Мы сохраняем существующую систему, чтобы не было аварии. Вот прошлогодняя авария на ТЭЦ города Бишкек, мы сохранили систему, не разморозили. Я вам повторяю, я согласна с тем, что вы говорите. Смотрите, новые дома, которые строятся, которые ТЭЦом не охватываются, отопления не хватает, это идет нагрузка на электрические станции, на электроэнергию, потребление идет намного больше. Насколько это рационально, насколько это рентабельно, вы об этом просчитывали? И, может быть, поэтому у нас в итоге опять зимой будет веерное отключение. Вы их не называете веерными отключениями, но в городе это систематически сейчас происходит. А что будет зимой? Будут ли веерные отключения? Будут, потому что те дома, которые не отапливаются в достаточном количестве, официально вы их подключили к теплосетям, официально. Но зимой фактически в этих домах не хватает, и они все садятся на электроэнергию. Насколько там это растет? Вот просто элементарно общий обзор группы. Алтынай Серпиковна, вы меня понимаете, да? Надо все-таки вот какую-то эту рентабельность высчитывать. Здесь мы экономим, а нагрузка на электрические сети растет, и вы просто берете зимой нас всех отключаете. То есть кардинально уже пора пересматривать. 27 лет то, что мы сидим, новые дома растут, мне кажется, это будет только увеличиваться. Я просто хотела спросить, в итоге, будут ли у нас веерные отключения зимой или нет? Нам к этому быть готовым? Мы научимся об этом открыто говорить? Если да, то людей надо готовить говорить. Урматтулар будут веерные отключения, графики будем вывешивать. Не, ну что, пора уже вот так открыто с народом разговаривать. Что врать-то? Сидим здесь в кабинетах друг другу, здесь бумагами оправдываемся. Эльвира Жигаловна, можно я пару слов скажу? Однозначно теплосети надо улучшать, строить дополнительные насосные станции. Вот сейчас в Бишкек теплосетях
запустится два проекта. Один на 11 миллионов – это строительство дополнительных насосных станций, потому что не хватает давления, чтобы в эти дома подать. И вот сейчас только разрешили взять кредит на 31 миллион сом для улучшения теплоснабжения города Бишкек. Но он вам говорит, только что отвечает, что все, количество домов растет, мы уже не охватываем их. Город будет а вы развиваться. еще деньги берете. Нет, город будет развиваться, потому что вот когенерация, имеется в виду ТЭЦ, это самый эффективный способ электро- и теплоснабжения во всем мире сейчас. Вы будете Но очень модернизировать непроходит. старую теплосеть, которая, со слов вашего И коллеги, развивать. который говорит, что все, лимит есть, мы больше не будем подключать, мы не потянем. Смысл еще брать кредит? Для улучшения Того, что есть. Если сеть А новый изношенность- будете продолжать сажать на электричество. Для сохранения Смотрите, существующей системы если- и для расширения. Если будут менять трубы, то будет большего диаметра и больше пропускной способности. Эльвира Естественно, можно Джанабековна, больше пропустить. Можно вопрос? Да. Все, ладно, да. Просто мындай болот нам все-таки пора уже научиться с друг другом открыто разговаривать. Приходим, и каждый год одно и то же. Верных отключений не будет? Все, вас все услышали, спасибо.